Баарыңарга салам, достор! Аябай хит болуп аткан корейский жүзүмдү мен да заказ кылган болчумун. Көрөбүз, даамы кандай экенин. Аябай чоң го. Кичинекейлери да бар экен, бирок калбаптыр, мейли деп чоңунан заказ кыла бердим. Попробуем, көрөбүз, жаңы келди. Бисмилля. Дегустация. Алып берейин. Бисмилля. Алыңыз, алыңыз. Сиз төлөйсүз да деди. Так, ана, бисмилля. Аябай чоң го. Өтө эле чоң го. Мага жүзүм эмес, мага көбүрөөк башка нерсени эстетип атат да, мындай эмнени эстетип атат чыгып. Аябай ширин го. Мен өзүм ширинге жокмун. Жакшы экен. Тоюп калдым го. Батта тогуз кылат экен, экөө үчөөнү жегенде. Мүйүз деле чыккан жок, билбейм. Кечке чейин мүйүз чыгып кетеби ушуну жегеним үчүн. Чыкпай эле вроде. Ошол, в принципе, жакшы эле экен. Жаман деп айтпайм, аябай укмуш деп да айтпайм. Мага монтип да жеп атышкан элдерчи, негизи монтип жеш керек болчу.